Бүгүн 24 январ күнгө бешенбе, Суперкежи порталы күндөн урунтуу учурларынан алынган жаңылыктар топтому менен тааныштырууну улантат. Татарстандык Фания Халиулова аттуу ырчы концерт учурунда жүрөк оорусу кармап каза болду. Анда 53 жаштагы ырчынын концерти жаңы башталып, ал экинчи ырын аткарып жаткан бир кезде ырчы эс учун жоготуп сахнадан кулап түшкөн. Дароо тез жардам кызматы чакыртылган, бирок ырчы көрсөтүлгөн медициналык жардамга карабастан жан берген. Дарыгерлер ырчы инсульттан улам көз жумганын айтышкан. 18 жыл бою мугалим болуп иштеген 41 жаштагы Данагүл Анарбаева учурда оорунун айынан үйдөн чыкпай калды. Ал 6 жылдан бери боор циррозу оорусунан жабыркап келет. Бир тууганы Келсинай Анарбаеванын айтымында ушул эле илдеттен улам мындан 15 жыл мурун бир туугандар 50 жаштагы апасынан айрылышкан. Эжем оорунун айынан төрөйдө албай калган. Жалгыз уулу бар. Ал учурда 9-чу класста окуйт. Операция жасатуу үчүн 35 миң доллар керек экен. Анын ичине топтолгон сууну укол менен сордуруп турабыз. Ошондон кийин ал бир аз жеңилдеп тамак жеп калат. Бирок кайра эле ичине суу толуп кетет. Дарыгерлер бул ыкманы көп кайталоо керек экенин айтканы менен биздин андан башка аргабыз жок, деди Анарбаева. Бир айдан бери чуусу бүтпөгөн кыргыз мамлекеттик циркинин директору болуп Фархат Бекманбетов дайындалды. Бул тууралуу Суперкежиге маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов кабарлап, 24 январда цирктин эмгек жамаатына тааныштырылганын айтты. Бекманбетовтун директор болушуна каршы болуп, жумуштан кетебиз деп жаткандар маселесин өзлөрү чечет. Анткени жумуштан кетүү арызын мага жазып жатышканы туура эмес, директорго жазыш керек болчу, деди Жаманкулов. Кыргыз циркинин директорлугуна маданият, маалымат жана туризм министринин мурдагы орун басары Фархат Бекманбетовтун, кыргыз циркинин артисти Аида Акматованын жана балетмейстер Зарылбек Молдобакировтун талапкерлиги сунушталган. Бирок эмгек жамаат Аида Акматованын гана дайындалышын талап кылып, ак үйдүн алдына митингге чыгышкан. Цирктин мурдагы директору Курмангазы Исанаев ээлеген кызматынан 2018 жылдын 20 декабрында бошотулган. Порталга Суперкежинин спорт журналисти Нурсултан Нурболот уулу даярдаган Матяштын жашын өз көзүм менен көрдүм. Дубайдагы таң калтырган керемет келечектүү кыргыз футболу аттуу баяндамасы жарыяланды. Журналист бул макалага Араб Эмираттарында өткөн беттештерде көргөндөрүн, таасирленүүлөрүн так ачык жеткиликтүү айтып берген. Бириккен Араб Эмираттары ким, биз ким? Бул стадиондо бир ай мурун эле Мадридтик Реал ойноп кеткен. Кыргыздар эмне болуп кетиптир? Жарым чейрек финалга чыккан 16 команданын карап көрсөк, тыңыраак стадиону жок өлкө биз экенбиз. Анан оюндун жыйынтыгын бир калыска жүктөп коймой адатыбыз бар. Дагы кандай жыйынтык керек? Стадион куралы, деп жазылат баяндаманын бир бөлүгүндө. Айта кетсек, порталдын спорт журналисти Азия Кубогундагы беттештерди жеринен түз маалымдап жаткан. Кыялдануу гана эмес, кыялды ишке ашыра билүү маанилүү, дейт Кытайдын Шанхай шаарында билим алып жаткан 19 жаштагы Алмаз Эшбаев. Алмаз 16 жашында жайкы журналистика мектебин алтын сертификат менен аяктап, журналист болуп иштеп калем акысын алган. 17 жашында Кытай жергесине бир жылдык тил курсуна бюджеттик негизде окууга өтүп Кытайга кеткен. 18 жашында Кытайдагы эң ирелген 5 университетке сынак тапшырып, 5-өнө бакалаврга өтүп кеткен. Учурда Кытайда окуп жаткан окуу жайынан 2500 юань, биздин сомго 25 000 сом стипендия алат. Түндө жылдыздар алдында гитара чертүүнү жактырат. 19 жаштагы жигиттин өзгөчөлүү ой толгоолорун жана башка кызыктуу ар тараптуу маалыматтарды сиздер 3w.check.it/super/check.it/kg сайтынан окуй аласыздар.